Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Туғандар, бүгін 17 сентябрь 2025 жыл мен сіздерге шаарга жакын эле жерде жайгашкан, барыңыздар эле билген Учкун айылынан өтө сонун локациядан сатыла турган үй жөнүндө маалымат бермекчимин. Жер 6 соток, кызыл китеп, бардык документтери жайында. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, септик кудук, санузел бүт бардыгы каралган. Кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бере турган даяр үйлөрдүн бири. Тем более канал дагы жаныңыздарда экен. Канал жок болгон чакта деле бул жерде суу кеңири. Учкунду билесиздер, шаарга жакын. Билишимче 20-25 минутта шаарга кирип барасыздар. Эми жүрүңүздөр келүү жолун түшүндүрөйүн. Сиздерге түшүндүрүп берейин. Мен турган жер бул Учкун айылы. Шаар жактан келгениңиздерде, Каармандан өткөнүңүздөрдө Учкун айылы. Светофору бар, центри. Шаар жактан келгенде ошол светофордон оңго бурулуп, жогору тарапка 300 метр чыксаңыздар, могул жер канал. Учкундун каналы булчу. Каналдан өтүп, оңго бурулсаңыздар, бул жакты Малбазардын повороту деп коет. Ошол жерден Малбазар тарапка бурулуп, сол тараптагы биринчи үйдү карасаңыздар, ошол үй сатыкка чыгып аткан учуру. Менимче түшүндүңүздөр, ушул көчө менен бул жака 200 метр жүрсөңүздөр, дальшечи ал жак Малбазар. Айтайын дегеним, Малбазарга пешком эле барып келе бересиздер. Могул көчө менен дальше жүрсөңүздөр, Жош, Жаңы Будалык, Чагыр, анан Мады тарапка чыгып кетсеңиздер болот. Кыскасы, Учкундун центрине жакын. Шаарга деле 20 минутада жөн эле кирип барасыздар. Учкунду бар эле билет, шаарга жакын айылдардын бири деп эсептешет. Угловой үйүбүз. Могул көчөдөн, бул көчөдөн эшиктери бар экен. Угловой да. Канал бар жаныңыздарда тугандар. Үйдүн жери 6 соток. Бул жерде 6 сотоктан берилген. Граница, бөлүнүп эле, көрүнүп эле турат. Ошол Песковый собордон бери жагы. Бул жак барата. Бул жакта чоң үйү. Наркы центральный асфальт көчөдөн дагы кичинекей эшик ачык болгон экен. Ошол жактан дагы үйгө кирип чыгып турсаңыздар болот. Жакындатып көргөзөйүн. Көрдүңүздөрбү? Эми жүрүңүздөр, үйдүн ичине кириңиздер. Варатаны ачып, үйдүн ичине кирип келе бересиздер. Жери 6 соток. Таза суу, свет, септик, санузел, кудук, бардык коммуникация условиялары бар экен. Оңго бурулсаңыздар, кошумча курулуш, очок, сөрү, склад, нар жагы, санузел, домдогудай условиялар кылынган. Бул жак болсо чоң 2 комната үй экен. Гостиный. Коноктор келсе бир жакта отурат, бир жакта дагы коноктор отурат, 2 комната экен. Солго бурулсаңыздар, бул өздөрү жашаган 4 комнатадан турган үй. Азыр бул жерде үй нак акчага сатылат, же болбосо квартирага алмашуу жолдору бар экен. Ал жагын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Ээси номери экранда жазылуу. Үйдүн 4 тарабы ограждение болгон. Кызыл китеп бардыгы жакшы, эч кандай үйүн сатса эле сразу документ проблемабы деп сурашат экен. Бардыгы жакшы тугандар. Так. Көчөт десеңиз көчөт, бүт бардыгы бар экен. Азыр эми азыраак сүйлөп, биринчи мына чоң үйүн көргөзүп берейин. 4 комнатадан турганчы. Анан чыгып, мына үйүн көргөзөм. Лайктан басыңыздар. Дос, таныш, туган, урук, группа бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип ушул үйдү көрүп коюшсун. Сетканы ачып кире бересиздер. Так, бул жер ошондо как прихожка катары эсептеп койдум мен. Мына жер болсо холл. И дальше жүрсөңүздөр, эң негизги зал, гостиный комнатасы. Көрдүңүздөрбү? Эми телефондо бүтө турган иш эмес. Өзүңүздөр да бир сыра келип, айланып көрүп кетесиздер. Ремонттору жакшы. Так, билишимче ээси Россияда экен. Россиядан үй чыгып атабы, эме шартка байланыштуу сатка койгон учуру. Ал жакта печкасы бар, тамакты кыласыздар, от жагасыздар. Раковинаны мына чыгарып коюптур, үйдүн ичине дагы суу чыгат экен. Жеңелерибиз идиштерди ушу үйдүн ичинде эле Кудай буюрса чайкап жууп беришет. Бул жакта бир комната, спальный же детский кылып койсоңуздар болот, эми карап көрөсүздөр. Тугандар, эми жүрүңүздөр, мына жаңы салынган конокторго арналган үйдү көргөзүп берейин. Лестница менен чыгып, бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Полу кафель кире бериши. Бул эң негизги комната. Ремонттору жакшы. Айнек терезелери пластик. Буюм тайымдар эми калат, эми буну алып кетип калбаса керек. Ал жагын ээси менен сүйлөшөсүздөр.
Бул жак дагы бир андан дагы чоң комната. Коноктор келсе ал жакта отура берет, бул жакта дагы отура берет, кааласа жатып калат дегендей. Бул жак негизи кирүүчү барата. Менимче башыңыздар айланбай атат, мындай чотко тарткан аракет кылып атам, сиздерди кыйнабай. Андыктан лайктан басып коюңуздар, колдоо беретинде. Так. Кудук, септик бардыгы бар туугандар. Бул очок плюс сөрү. Очоктордун местосы да. Бул жак болсо склад катары эсептеп койдум мен. Үйдө тарабы жабылган. Так, мына пластик эшикти ачсаңыздар, бул жагы санузел. Ана, домдогудай условиялар болгон. Бардыгы бар. Септикке туташтырылган. Ошол мына өзүнчө эле бир бактары бар экен. Үйдө деле атайын бир бурчка салган, чтобы бул жакта кеңири месталар болсун депчи. Жашыл зона да керек да. Жалаң эле коргон, турак жай болуп кетсе дагы болбой калат. Анча окшошпой калат. Так, эми нол жакка өтүп келели. Сиздерге деле жакшы. Үй издеп жүргөндөргө. Үйдө жатып алып эле каалаган үйүңүздөрдү көрө бересиздер. Так, бул жак ошо кошумча эшик наркы көчө тараптанчы. Мына вагон окшойт. Нол жак болсо ажаткана. Кошумча навес сыяктуу. Керек нерселерди коюп турасыздар, бар нар жакта жактарда. Мына үйдүн мына чекелерин көрүп атасыздарбы? Мындай бетон менен кылып, короче, сонун кылыптыр. Так. Мындай кылып плавно тартып коеюн. Мына үйдүн артында деле место экен. Үйдүн баасы канча дей турган болсоңуздар, $130,000 бааланды. Бул айтылыш баасы. Содулашасыздар. Айткан баасында эч ким сатпайт эми, сөздүн ачыгыча. Ал жагы өзүңүздөрдөн содулашып, жашы сөзгө тартсаңыздар, келип көрсөңүздөр, кемде келип сурасаңыздар, адам 100 жыл болот. Түшүрүп берет туугандар. $130,000, анан кеми бар. Номер экранда жазылганын. Квартирага и машинага деле алмашуу жолдору бар. Эми айтайын деген, квартираны берип же машинаны берип, үстүнө доплата кылып, сүйлөшүп алып аласыздар. Эми жер үй, тем более шаарга жакын. Суусу бар, свети бар, мал базар жакын, канал жакын туугандар. Менимче жакшы локацияда экен. Колдон чарбай аракет кылыңыздар.